Ассалому алейкум, урматтуу көк бөрү сүйүүчүлөр! Бүгүн 23-январь 2023-жыл. Ноокат районуна караштуу Шаңкул айылында чоң аламан улак болуп атат. Шаңкул эли элден бата алуу максатында аламан улак уюштурган экен. Торпоктун салмагы 70 килограмм экен, өтө чоң. Улак башталды элек, ашырып ойноп атышат азыр балдар. Эй, Нурбек. Мына өзүбүздүн аксакалдарга бирден ашыруу айлакалар, анан спорун баштайт, а? Так, Курбан эге, бар жолду келиңиздер эле, Шареге. Шаре, алың, баштап бериң. Ке, чача, эге, битте. Көк белден ел. Рахмат. Амин. Атты карман, атты. Ey, kamam, o. Haydang, aka, bir aylantirib keling. Haydang ene. Obzol aka, Obzol aka bormi, Obzol aka? Obzol aka. Бири-бириңи сыйлап, бири-бириңи урматтап чапкыла. Деген o ama. Дайым жакшылыкта бири-бириңи урматтай, бири-бириңи Mikrofon tayyor. Аксакалдар жоктоп атышат, ар бир айылдан келген аксакалдарды. Үйгө кожокеден. Акчабан аксакалына кетти. Мажит. Сорун куспасына. Үсүн абам да кетти. Телешкага айдан, телешкага. Акчабанын аксакалы. Жаркоргондон аксакалы келип коесузбу, Жаркоргон? Топчака эмне деп турган? О, айдан телешкага. Обурларга барака берсин. Дайыма мына ушундай улактарды көрүп, төрт жанама сакканга түзө бергин, а, балдар. Ооба.